Шаардын чыгыш жак бетинде жайгашкан Жашыл Сай деген айыл бар. Булардын лабораториясы ошол жерде экен. Ошол айылга барып туруп, лабораторияны тез аранын ичинен табышыбыз керек. Биз азыр айылга барсак, чужой экенибиз дароо эле билинип калат да. Мындай болот: экөөңөр үйлөнөсүңөр, лабораторияны табасыңар. Бул буйрук, давай, иштейбиз. Ай, мындан ары тамакты, Дия, сен жасайсың. Точка. Жолдош полковник, мен азыр кызмат кыламбы же лаборатория издеймби? Сиз кимсиз өзү? Мен секретный агентмин. Мен дагы агент болушум керек. Тазагүл, чык бери. Анда биз мындай агент болобуз да, э? Это что такое? Мы же агенты под прикрытием. Бирок ушулардын арасынан шаарга бат баттан барып турган ким? Бул Бека таксист. Бул эмес. Дагы экинчи подозрительный бар. Ал дагы эмес. Просто силер шектүү адамды эмес, лабораторияны табышыңар керек. Мына келинди мен эми алдым. Мен келиним, миссия, кийимимде. Эй, катындар, көчөгө эркек издеп чыктыңарбы? Азыр мен сени өзүм терейин. Кечирип коесуң, жеңем терийт экен. Агент келин. Я вами очень горжусь. Девочки, на душе так потихо стало.